Кыргызстандын санарип экономикасын өнүктүрүү 3 приоритеттүү багытта жүргүзүлөт. Бүгүн Ош шаарында президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда санариптик Кыргызстан региондорду өнүктүрүү аталышындагы биринчи телекоммуникациялык форум өттү. Иш-чарада телекоммуникация тармагынын багыттары, санарип экономиканы өнүктүрүү жолдору талданды. Ошондой эле форумдун катышуучулары санарип трансформациялоо боюнча мамлекеттик программаларды ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышып, күндөлүк көйгөйлөрдү жана өлкөнүн санарип экономикасынын негизи катары байланыш тармагын өнүктүрүүнүн келечегин талкуулашты. Аталган форумга эл өкүлдөрү менен бизнес коомчулуктун, электр байланыш компанияларынын, операторлорунун, коомдук уюмдардын жана эл аралык уюмдардын 500'дөн ашык өкүлдөрү катышты. Форум тууралуу кененирээк кабарчыбыз Айза Камчыбекова баяндап берет. Мындай форматтагы форум өлкө аймагында биринчи ирет өтүүдө. Анда президент Сооронбай Жээнбеков форумга карата даярдалган Кыргызстандагы уюлдук байланыш операторлору уюштурган мобилдүү кызмат көрсөтүүлөр тууралуу көргөзмө менен таанышты. Форумдун ачылышында мамлекет башчысы санариптештирүү президенттик ишинин артыкчылыктуу багыты болгон жана болуп кала берерин дагы бир ирет белгиледи. 2019 жыл региондорду өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп жарыяланган биз башка мамлекеттерден артта калбай заманбап коомду куруп, глобалдуу санарип экономикасында өз ордубузду табышыбыз керек. Санариптештирүү боюнча өлкөбүздү биздин региондогу алдыңкы орунга алып чыгуу максаттарын койдук. Эң татаал, көп түйшүктүү бакытты талап кылган мына ушул көйгөй азыркы мезгилде. Мындай тарыхый мүмкүнчүлүк бизге бир келет. Бул максатка жетпесек, санарип дүйнөсү биз үчүн жабык бойдон калат. Буга ылайык, жакынкы келечекте өлкө аймагынын санарип экономикасын өнүктүрүү 3 приоритеттүү багытта жүргүзүлөт. Биринчи багыт өз ичине бизнес процесстерди, өндүрүш байланыштарын санариптик трансформациялоо, финансы жана банк секторуна инновацияларды киргизүү, компетенттүү адистер менен камсыз кылуу, ата мекендик компаниялардын натыйжалуулугун арттыруу, атаандаштыкка жөндөмдүүлүгүн көтөрүү жана экономиканын артыкчылыктуу тармактарында санариптик инфраструктураны жана санариптик платформаларды өнүктүрүүнү камтыйт. Ал эми экинчи багытта өнүктөш өлкөлөрдөн санарип экономика өнүктүрүү боюнча стратегияларын пайдалануу. Евразиялык экономикалык биримдиктин 2025 санарип күн тартибин колдонуу жана бир алкак бир жол программасы аркылуу санарип жибек жолун кайра жандандыруу менен регионалдык санариптик инфраструктураны өнүктүрүү боюнча эл аралык дагы башка демилгелерди колдоо каралса, багыттардын үчүнчүсү санарип технологияларды өнүктүрүү, аларды иштеп чыгууда тоскоолдуктарды азайтуу максатын көздөйт. Бул багыттарды ишке ашырсак, жеке сектор үчүн сатуу рынктарын кеңейтүү, товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн жаңы түрлөрүн түзүү жана глобалдык өндүрүш байланышына катышууга мүмкүндүк алабыз. Өлкөдө жаңы экономикалык кластерлер түзүлөт. Биздин күч аракет улуттук санарип инфраструктурага дем берүүчү инвестициялардын келишине шарт түзүүгө багытталат. Өлкөнүн бир дагы региону байланышы жок калбашы керек. Ансыз санарип Кыргызстан куруу мүмкүн эмес. Урматтуу жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү, калк арасында санариптештирүү саясатын жайылтуушу силердин түздөн түз милдетиңер. Бул максатка жетүүгө кедерги болуп жаткан көйгөйлөрдү ыкчам чечүү мезгили келди. Мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбай, баардык кыйынчылыктарды жеңип, чечкиндүү аракеттенүү талап кылынат. Белгиле кетсек, форумга эл өкүлдөрү менен бизнес коомчулуктун, электр байланыш компанияларынын операторлорунун, коомдук жана эл аралык уюмдардын 500'дөн ашык өкүлдөрү катышты. Иш-чаранын катышуучулары санарип трансформациялоо боюнча мамлекеттик программаларды ишке ашыруунун жүрүшү менен таанышып, күндөлүк көйгөйлөрдү жана өлкөнүн санарип экономикасынын негизи катары байланыш тармагын өнүктүрүүнүн келечеги талкууланды. Ошондой эле чет элдик жана ата мекендик телекоммуникация рыногун талдап, өлкөнү санариптештирүү процессиндеги электр байланыш операторлорунун иш тажрыйбасы тууралуу сөз болду. Форумдун катышуучулары Дүйнөлүк банктын Кыргызстандагы туруктуу өкүлү Болорма Амгабазар жана президенттин кеңешчиси Дастан Догоев баяндама жасашты. Президенттин кеңешчиси өз сөзүндө бул форум аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылына карата өткөрүлүп жаткандыгын белгиледи. Форумдун эң негизги максаты ошол компаниялардын алдыңкы жаңы технология, инновациялык технологияларын көрсөтүү жана маалымат берүү, ошо менен бирге кандай санариптештирүү тармагында болгон долбоорлор жөнүндө маалыматтарды берүү. Ушул жылдын аягына чейин президенттин жарлыгына ылайык эң негизинен бул санариптик аймак деген санариптик системасы ишке кирүүсү пландалууда. Анын жыйынтыгы менен жарандарга санариптик форматта муниципалдык кызматтарды көрсөтүү жана
коррупциондук тобокелчиликтерди жокко чыгаруу. Кыргызстандын IT тармагынын өкүлдөрү өлкөнү санариптештирүү процессинде мамлекет жетекчисинин колдоосу жана саясий эрки чоң мааниге ээ экендигин белгилеп, биздин өз ара пикир алышуубуз жана бүгүнкү иш-чарага президенттин катышып жаткандыгы саясий эрктин бар экендигинин далили деп, мамлекет башчысынын санариптештирүү саясатын колдоорун айтышып, ушундай форумду жыл сайын өткөрүүнү сунушташты. Бүгүнкү күндө абдан бир жакшы чоң ачылыш болуп атат. Бизде ошол биринг борбору деп коебуз. Бул ошол биздин операторлордун биригүүсүндөгү жасалган чоң инфраструктура болуп эсептелет. Мындай биринг борбор бул Бишкекте буга чейин болгон, бирок ошол түштүк аймактын ошол инфраструктурасын өнүктүрүү максатында ошол борбор курулуп атат. Бул негизинен биздин жарандарга интернетке тез туташтыруу жана мындай сапаты жагынан жогорку ылдамдыктагы интернетке мүмкүнчүлүк алышат. Ошондой эле президент Сооронбай Жээнбеков форумдун жүрүшүндө биометрикалык паспорттарды сатып алуу тендеринин айланасындагы абалга токтолуп, жарандык сектордун ой пикирине чоң сый урмат менен мамиле кылаарын айтып, коомчулукту шашылыш жыйынтык чыгарбоого чакырып өттү. Ал укук коргоо органдары да мыйзамды катуу карманышы керектигин айтып, өзү премьер-министр болуп иштеп турганда Кара Балта жолун куруу боюнча тендердин тегерегинде да ызы чуу чыкканын эске салды. Эми азыр паспорт тендери да ызы чуу жаратты, эл аралык коомчулуктун көңүлүн бурду. Ошондуктан мыйзам базасын жакшыртып, коррупциялык элементтер болсо алып салуу керек. Азыр парламент сатып алуулар тууралуу мыйзам долбоорун карап жатат. Тендер жараянынын ачыктыгын жана аларга карата ишенимди жогорулатуу зарыл, деди президент Сооронбай Жээнбеков. КРС тармагында тендерге байланыштуу жооптуу кызматкерлер кармалды. Бул коомдо абдан мындай резонанс жаратты. Мен коомчулуктун ой пикирине чоң сый урмат менен ар дайым мамиле кылам, ага реакция кылам. Биздин билесиздер, жарандык коом абдан күчтүү, жарандарыбыз мамлекеттик маселелерге кайдыгер мамиле кылбагандыгы бул бир жакшы көрүнүш. Бул биздин мамлекеттин өнүгүшүнө абдан жакшы таасирин берет. Бирок тендердин айласында көп талаш-тарыштар мына жүрүп жатат. Ошондуктан бул боюнча дагы шашылыш жыйынтык чыгарбоо керек деп эсептеймин. Кишилерди да ошого чакырам. Өлкөнү толугу менен санариптештирүү өлкө башчысынын негизги максаты. Анткени электрондоштуруу аркылуу коррупция жоюлуп, жарандарды түшөлткөн бир катар көйгөйлөр чечилери анык. Айза Камчыбекова, Эрмет Муратбек уулу, Мунарбек Орзубек уулу, Жантай Макенов, Пирамида, Ош.